Салам алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз ушул айылда чоңойгонбуз, 25 жыл, 25ке толгонбуз, 25 жыл болду. Биздин билишибиз боюнча, Өзбекстан менен Кыргызстандын границасы могу зым турган жер граница болчу да. Азыр уже булар жерге бетон куюп, профилдер коюп, уже жакында зым тартат да бергечи. Бул эң кичине жерине тартып калдык биз. Мына канча, бир 4 метр, 5 метр жерден тартып калдык. Уже бул жагы чоңоюп кете берет да, чоң болуп, зымдары чоңоюп, жер чоңоюп кете берет. И бул чоңдук барып Өзгөндүн водохранилищеге чейин барат. Бул жерчи бир канча, бир 10 километр, 10 километр бар, 10 километрдей бар. Где-то бир 30 гектардай жер уже Өзбекстанга өтүп кетиптир да ужечи. Эми буну ким карайт, эмне кылат? Булар киркеле береби или кандай болот?